Адахан МАДУМАРОВ. Мындай жапайчылыкты көрө элек болчумун. Президенттикке талапкер Адахан МАДУМАРОВ номер 1211 шайлоо тилкесинде саат 10:00 добушун берди. Анын бюллетени урнага 5-чи жолку аракеттен кийин гана түштү. Талапкер шайлоого баласы менен келди. Шайлоодо экинчи тур болот деп ойлойм. Шайлоонун таза эмес өтүп жатканын баарыңар көрүп жатасыңар. Мынчалык жапайчылыкты эгемендүүлүк алгандан кийин көрө элек болчумун, деди ал. Булак коом пресс. Маданият министрлиги Чокоев менен Примбердиевке кандай чара көрөрүн айтты. Ырчы Курал Чокоевдин интернетте талкуу жараткан долбоору этикалык баалуулуктарга каршы келген үчүн ырчыга жана долбоорго катышкандарга чара көрүлөт. Бул тууралуу Маданият маалымат жана туризм министри Нуржигит Кадырбеков Facebook баракчасына жарыялады. Министр эркин ырчыларды жоопко тартуу мыйзамдарда каралбаганын айтып, бирок чектен ашкандарды тарбияга чакыруунун жолдорун карап жатканын белгилеп кеткен. Министрликке караштуу медиа борборлордун бардыгына бул эки ырчынын клиптерин, ырларын, сөздөрүн чыгарбоого көрсөтмө берди. Эркин маалымат каражаттарында да ушундай сунуш беребиз. Театрдык, оюн-зоок мекемелерине да бул ырчылардын концерттерине тыюу салуу көрсөтмөлөрү дарылып жатат деп жазган ал. Кадырбеков ошондой эле ырчыларды мамлекеттик тарабынан берилген наамдардан да ажыратуу маселеси каралып жатканын кошумчалаган. Учурда интернет колдонуучулары Курал Чокоевдин чет элдик көрсөтүүлөрдү туураган долбоорун катуу сынга алышууда. Ырчы Кайрат Примбердиев жана Кайрат Кыргыз катышкан бул долбоордо коомго жат, адепсиз сөздөр айтылган. Бүгүн Чокоев өзүнүн социалдык тармактагы баракчасы аркылуу элден кечирим сурап, долбоорун токтотконун жарыялады. Булак Ринкейже. Урматтуу туугандар, көптөгөн отзыв алдык, сөзсүз түрдө колдогондор болду. Бирок көбүсү терс, негатив отзыв болгондуктан бул проектти токтотуп, мындан ары улантпоого жана видеолорду өчүргөнгө туура көрдүм. Сиздердин ой пикириңиздер мен үчүн өтө маанилүү. Эгерде биздин видеолор, биздин формат кимиңиздерге катуу тийген болсо, албетте кечирим сурайбыз. Абдулсегизбаев. Аспековго окшогон мусорларга бийлик бербеш керек. УКМКнын мурунку башчысы Абдулсегизбаев Кой таштагы номер 7194 шайлоо участогунда кезексиз президенттик шайлоодо жана референдумда башкаруу формасын аныктоого добуш берди. Журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, президенттикке талапкер административдик ресурс колдонуп жаткандыгы тууралуу жарыялады. Абдулсегизбаев атаандашы С.Жапаровго берген суроолор тууралуу дебаттан кийин КТРКнын кызматкерлеринин суракка алынуусу тууралуу кеп козгоду. Дебаттан кийин КТРКга УКМКнын ички иштер министрлигинин жана талапкерлердин штабынын кызматкерлери келип, түнкү саат 2ге чейин суракка алынышты. Оператордон эмне үчүн Жаныш Бакиевдин маарикесинен түшкөн сүрөттөрдү жакындан көрсөткөнүн сурашты. Мындан кийин дебаттын алып баруучулары алмашып калганын өзүңүздөр деле көрдүңүздөр, деди ал. Абдулсегизбаевдин айтымында мурдагы президенттердин айланасындагылардын бардыгы азыр С.Жапаровду айланып чуркап, башкаруу формасын өзгөртүүнү каалап, бийликке умтулуп жатышат. Ошондой эле ал УКМК тарабынан кармалган активист Мелиса Аспеков тууралуу да комментарий берди. Абдулсегизбаевдин ою боюнча дүйнөдөгү эң жаман нерсе бул Аспековго бардык ыйгарым укуктардын берилиши деп эсептейт. Сегизбаев Мелиса Аспековду мусор деп атады. Бул мусорго толук ыйгарым укуктары берилген. Бийликтерге Аспековго уюштурулган кылмыштуу топтор менен иштөөгө, жергиликтүү бийлик органдарын башкарууга мүмкүнчүлүк түздү. Аягы эмне менен бүттү? Аспеков тарапташтары менен негизги талапкерлерди шайлоо үчүн акча чогултушту. Алар ушул акчанын эсебинен улактарды, спорттук иш-чараларды өткөрүштү. Ал бийликтин жүзү болгон эле, дейт Абдулсегизбаев. Булак Назар Ньюскейже. Айсулуу Тыныбекова. Мени баалаган камчы Гүлбаев агама ыраазымын. Атын атасы куту сүйнөт, дейт Кыргызда. Бүгүн мени колдоп келген камчы Гүлбаев агам тууралуу жазгым келди. Мага берген белегин ачыкка чыгарууну туура көрдүм. Чын дилден жардам катары сунушталган белек үчүн ыраазычылык билдирем. 2017-жылы Парижде өткөн дүйнө чемпионатынан ийгиликтүү кайтып келгенимде мага Toyota маркасында жаңы автоунаасын белек кылган. Чынын айтсам, ошол жылдары спорттук травма алып, көңүлүм түшүп, кыйналып жүргөн кезим эле.
Бул ийгилигимди жалгыз сиз баалап кийинки бийиктиктерди багынтууга түрткү боло алдыңыз. Жаңы автоунаалуу болдум. Көңүлүм көтөрүлүп, алдыга койгон максаттарымды ишке ашырууга күч каталдым. Колдоо үчүн дагы бир жолу рахмат айтам. Алга Кыргызстан деп Айсулуу Тыныбекова Инстаграмдагы баракчасына жазды. Ошто добуш берүү маалында тартылган тасма боюнча иликтөө жүрүп жатат. Ош шаарында үйдө добуш берүүнүн купуялуулугу сакталбаганы жөнүндө тартылган видео боюнча иликтөө жүрүп жатат. Бул тууралуу милициядан кабарлашты. Кечээ 9 январда шайлоо тилкелеринде барып добуш бере албаган жарандар көчмө урун аркылуу добуш беришкен. Социалдык тармакта Ош шаарындагы номер 5295 шайлоо тилкесинин өкүлдөрү көчмө урунна менен ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын үйүнө барганда дени соо адамдарда добуш бергени боюнча видео таркаган. Анда добуш берүүнүн купуялуулугу да сакталбаганы айтылган. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Замир Сыдыков социалдык тармактагы тараган тасма боюнча териштирүү жүрүп жатканын билдирди. Ош шаарында милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иштеп жатат. Эгер шаар аймагында мыйзам бузуулар каттала турган болсо, 14 мобилдүү ыкчам топ түзүлгөн. Алар коомдук коопсуздук сакташат. Ар бир шайлоо тилкесинде 4 милиция кызматкери бөлүнгөн. Алар саат сайын маалымат берип турушат. Кечээ 9 январ күнү социалдык тармакта бир үйдөн бир топ адам добуш берип жатканы боюнча тасма тараган. Тасманы көрүп тиешелүү кызматтарды жөнөттүк. Ал шаарга караган айылдардын биринде болгон окуя экен. Бул жерде добуш берүүнүн купуялуулугунун бузулганы боюнча белгилер бар. Учурда тергөө кызматы менен биргеликте тиешелүү иш-чаралар жүрүп жатат, деди Сыдыков. Булак турмуш кейжи. Базар коргондо шайлоочулардын тизмесинде каза болгон адамдардын ысымдары да каттоодо турат. Жалал Абад облусунун Базар коргон районуна караштуу Жазы Кечүү айылында 3 жыл мурун өлгөн аялдын аты жөнү шайлоочулардын тизмесинде илинип турат. Номер 2365 тилкесинде маркум Айгүл Абдибахап кызы тизмеге кошулганы тууралуу айыл башчы Замирбек Масиркулов ЖМКлардын бирине төмөндөгүчө маалымат берди. Биз бул жаран каза болгондон кийин айыл өкмөттүн каттоосунан чыгарганбыз, бирок азыркы учурда шайлоочулардын тизмесине кошулуп турат. Бул боюнча борбордогу мамлекеттик каттоо кызматы жооп берет. Белгилей кетсек, Кыргызстанда буга чейинки шайлоолордо да көз жумган кишилердин аты жөнү тизмеге кошулуп, добуш берүүгө чакыруу келген учурлар болгон. Мамлекеттик каттоо кызматы кээде техникалык камчылыштыктан улам ушундай маселе жаралып калышы ыктымалдыгын билдирген. Булак Назар Ньюс Кейжи. Өмүрбек Бабанов: бүгүн административдик ресурс дагы алсыз. Эгер мени шайлашса, баары башкача болмок. Мындай пикирди саясатчы Өмүрбек Бабанов добуш берүү учурунда билдирди. Ал шайлоодон каттоодон өтүп жатып, буга чейинки президенттик шайлоодон мага добуш берсе, абал башкача болмок деди. Мына карасаңыздар, добуш берген адамдар абдан аз. Бул кошумча тизме жоктугуна байланыштуу. Бүгүн административдик ресурс дагы алсыз экени көрүнүп турат. Бардык талапкерлерге бирдей мүмкүнчүлүктөр берилгенин байкоого болот, деди Бабанов. Булак Назар Ньюс Кейжи. Сания Токтогазиева: Жапаров жана анын командасы чоң укуктук башаламандыкты жаратышты. Жапаров жана анын командасы чоң укуктук башаламандыкты жаратышты. Бул тууралуу юрист Сания Токтогазиева өзүнүн Facebook баракчасына жазып чыкты. Жапаров жана анын командасы чоң укуктук башаламандыкты жаратышты. Бүгүн президентти 2010 Конституциянын эрежелери менен шайлап жатабыз. Референдумдан кийин Конституция өзгөрөт, ошого жараша жаңы президенттик шайлоо болушу керек. Бирок алар кайра шайлоо өткөрбөйт. Бул дагы одуну бузуу. Мөөнөтү бүткөн парламент менен Конституция кантип ишке кирет? Парламенттик шайлоо качан өтөт? Жергиликтүү кеңештердин шайлоосу качан өтөт? Кандай эрежелер менен өтөт? Биринчи ирет мамлекеттик органдарды легитимдештирүүгө, өлкөнүн саясий, укуктук жана экономикалык абалын стабилдештирүүгө бардык күчү жумшагандын ордуна өзүнүн референдум жана конституциялык реформасы менен башаламандыкты жаратты, дейт Токтогазиева. Булак Назар Ньюс Кейжи. Адахан Мадумаров: шайлоо таза эмес өтүп жатат. Мындай жапайчылыкты көргөн эмесмин. Президенттикке талапкер Адахан Мадумаров номер 1211 шайлоо тилкесинде саат 10-до добушун берди. Анын бюллетень урнага бир нече жолку аракеттен кийин гана түштү. Талапкер шайлоого небереси менен келди. Шайлоодо экинчи тур болот деп ойлойм. Шайлоонун таза эмес өтүп жатканын баарыңар көрүп жатасыңар. Мынчалык жапайчылыкты эгемендүүлүк алгандан бери көрө элек болчумун, деди ал. Белгилей кетүү үчүн нерсе, буга чейин номер 1211 шайлоо тилкеси Лев Толстой көчөсүндөгү Бишкек курулуш архитектура колледжинде жайгашчу.
Бул жолку шайлоодо номер 1211 шайлоо тилкеси Горький көчөсүндөгү номер 29 гимназияга көчүрүлөптүр. Бирок бул тууралуу маалымат БШКнын картасында айтылган эмес. Булак аргумент кейже.